Бишкек жылуулук электр борборуна инвестор издөө 2012 жылы башталган. Ал эми 2013 жылдын 26 июлунда электр станциялары менен кытайлык ТВЭ компаниясынын ортосунда келишимге кол коюлуп, 386 миллион доллар өлчөмүндө насыя алынган. Быйыл кышта болгон жээптеги кырсыктын себебин жана аны модернизациялоого жумшалган 386 миллион доллардын чоо жайын иликтеген депутаттык комиссия 3 айдан ашуун убакыт териштирүү жүргүзгөн. Анын негизинде Кытай тарап менен түзүлгөн келишимде кооптуу жагдайлар бар экендиги боюнча тышкы иштер министринин ошол кездеги орун басары Аскар Бешимовдун кайрылуусу көңүл сыртында калганы ачыкталган. Тышкы иштер министринин орун басары Аскар Бешимовдун жазган каты бар өкмөткө. Бул мамлекеттин суверендүүлүгүнө доо кетириши мүмкүн, күмөнгө алып келиши мүмкүн деген. Эгер мындай патриот жигиттер, кыздар окуса аны ыйлагый турган мезгилдер жазылганда тилекке каршы ошондой жерлерди карабастан кол койгон келишимгечи. Бүгүн түштөн кийин парламентте депутаттык комиссиянын корутундусу каралды. Жалпы жыйынга мурдагы өкмөт башчылары Сапар Исаков, Темир Сариев, Жантөрө Сатыбалдыевдер баш болгон ишке тиешелүү бир катары жетекчилер келишти. Маселе боюнча баяндама жасаган депутаттык комиссиянын төрагасы Улан Примов коррупциялык жоосундар орун алганын айтып, укук коргоо органдары тыкыр иликтөө жүргүзүү зарылдыгын белгиледи. Бишкектеси модернизациялоого кеткен 386 миллион доллардын ишке чегерилген боюнча күмөндүү жагдайлар бар. Бул боюнча албетте укук коргоо органдары, айрыкча коррупцияга каршы күрөшүүчү органдар тыкыр текшерүү жүргүзүп, ар бир тыйындын ордун табыш керек. Ал эми депутаттык комиссия корутундусу боюнча жалпылап айтканда ТВЭ компаниясын модернизацияны ишке ашыруучу жалгыз тарап кылып тартууда жана кытайлык Эксимбанк менен 386 миллион жеңилдетилген насыя алуудагы келишимдер Кыргызстандын кызыкчылыгын толук кандуу эске алынган эмес. Депутаттык комиссиянын корутундусунда Кытайдан алынган насыя боюнча сүйлөшүүлөрдү өткөргөн, документтерди иштеп чыккан жана ага кол койду деп айтылган жетекчилердин ишине укуктук баа берүү сунушу киргизилген. Алардын арасында мурдагы премьер-министрлер Жантөрө Сатыбалдыев жана Жомарт Оторбаев, мурдагы энергетика министри Осмонбек Артыкбаев, мурдагы финансы министри Ольга Лаврова, мурдагы юстиция министри Алмамбет Шыкмаматов, мурдагы экономика министри Темир Сариев жана башка 30га жакын жетекчи кызматкерлер бар. Атымды алып сал, мол документ бар эле, мен эмнеге киргиздиң деп абдан көп болду. Өзүңүздөр билесиздер, алар ачык эле бизге комиссияга келип сүйлөшүп кетип атышты. Мисалы үчүн айрымдар өзүнүн фамилиясын эч чыгара албай коюшту. Улам айттырабы, башка кишилер аркылуу айттырабы же жини келип биз менен урушабы, биз чыгарган жокпуз. Парламенттик талкууда бир катар депутаттар ачык пикирлерин билдиришти. Мындан тышкары жеп ичкендерди аныктап, уурдалган акчаларды төктүрүү маселеси да көтөрүлдү. Жегичтер, ичкичтер деп айтсам жаңылбайт болушум керек. Кредитти алганда абдан чоң ойлонуп туруп алышканда, себеби азыр шакалак кабаганда болбойт. Башаягы процент менен кошкондо 50 миллиарддан ашык сомго 50 миллиард сом. Муну эмне үчүн кыргыз элинин балдары, неберелери төлөш керек? Эмне үчүн биздин могул жер депутаттар, башкалар төлөш керек? Акчаны бура алып алыш керек. Кары койсун ордуна, койсун. Көптөгөн имуществолор бар. Жалпы жыйында каралып жаткан маселе өтө чоң болгондуктан аны кечке чейин талкуулап жетишпей тургандыгын айткан көпчүлүк депутаттар кийинки күнү же аркы жума улантуу сунуштарын айтышты. Элдин баары күтүп атат. Эгер парламент ушунга туура чечим актак караны кара деп чечим чыгарып берсе, бул экинчи легендарный парламент болушу мүмкүн. Эгер болбой, баа жакшы коюлбай калса, анда мен ойлойм, шайлоо да ылдамдап калышы мүмкүн. Айта кетсек, бул маселе боюнча кылмыш иши козголуп, улуттук энергия холдингтин башчысы Айбек Калиев баш болгон бир нече жетекчи камакка алынган. Каныбек Темиров, Чыңгыз Айбашев, 70 канал, Бишкек.